Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат кабар 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 6-күн, 13 май 2023 жыл. Биз сиздер менен көрүшүп турганыбызга абдан кубанычтабыз. Баарыңыздарга Ноокат кабар 24 каналынын атынан, өзүмдүн атымдан жана кызматкерлердин атынан тынччылык каалайм. Бүгүн курстар канча болду экен, ошол жерден маалымат алып беребиз. Бизден болсо лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Кеттик анда, банктан жана көрүшөбүз. Рубль канча болуп калды экен бүгүнчү? Баарыңыздарга Ноокат шаарынан жалындуу салам айтмакчыбыз. Кеттик анда, көрүшөбүз. Урматтуу туугандар, биринчи эле Финка банкка келип, Финка банкта 86 сом 80 тиын доллар, 95 сом евро. Бул жерде 1.11 экен рубль, караңыздар, урматтуу туугандар. Бул бар жерде эле ошондой экен. Доллар кичине түшүп кетти, урматтуу туугандар, караңыздар. Урматтуу туугандар, биз Капитал банкка келдик. Капитал банкта 86 сом 90 тиын доллар, 94 сом 50 тиын евро, 1.11 экен бул жерде рубль. Урматтуу туугандар, бүгүн 6-күн түшөт. Капа этпеңиздер, урматтуу туугандар. Дагы көтөрүлүп калышы мүмкүн. Азыр кудайга шүгүр, жакшы эле болуп калды, караңыздар. Урматтуу туугандар, азыр башка банкка барабыз, башка банкта канча экен, кеттик, көрөбүз анда. Урматтуу туугандар, азыр биз Байчүн банкка келдик. Байчүн банкта 86 сом 90 тиын доллар, 94 сом 90 тиын евро, 1.11 экен бул жерде рубль, урматтуу туугандар. 6-күн ошондой болот, караңыздар. Урматтуу туугандар, азыр биз мына Кыргызстан банкка келдик. Кыргызстан банкта 87 сом доллар, 95 сом евро, 1.12 экен бул жерде рубль. Урматтуу туугандар, ушул жерге келип алмашсаңдар болот экен Кыргызстан банккачы. Кыргызстан банкта сал күчтүүрөөк экен. Урматтуу туугандар, пул алмашуу жери деле ошондой болуп калыптыр, бирдей болуп калыптыр банктар менен, караңыздар. 87 сом 20 тиын доллар, 1.11 экен бул жерде деле рубль. Казак теңгеси 0.17 тиын, өзбек 0.75 тиын экен, караңыздар, урматтуу туугандар. Урматтуу Ноокат кабар 24 каналынын катталуучулары, чын эле биз сиздер менен көрсөтүүбүздү аяктадык. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Көтөрүлсө дагы айтабыз. Ишиңиздер, бүгүнкү дем алышыңыздар жакшы өтсүн. Баарыңыздарга Ноокат шаарынан жалындуу салам айтабыз. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху.